Сүй журтуңду, сүй жериңди, жарыңды. Адалдыкка бер күчүңдү, каныңды. Кыйын чакта кыйган болсоң өмүрдү, кыяматта калк унутпайт аныңды. Адам пенде акын болуп ашынган, акмак болуп адалдыкка таш урба. Ансыз деле тирүү жанды ойлонтуп, ажал деген кылыч турат башыңда. Найзалашмай, кылычташмай жок заман. Пейлигинен кийими бүтүн ток заман. Ой энеден найза жасап бирок дейм, кырчылдашып токтотпогон шок заман. Ойлой берсең оору менен ажалды, алып тынат ал күчүңдү, мазаңды. Андан көрө келээр кечтин камын көр, тамак астыр боркулдатып казанды. Согум баасы семиз менен арыкта, күндүн түндүн айырмасы жарыкта. Кимге таңсык түн уйкуңдун ширини, күндүз кылган ишиң калат тарыхта. Ойдогуңду элдер менен бөлүшкүн, чын төгүнүн сынга салып көрүшсүн. Баарың жаман, мен жакшымын дебегин, жалгыз өзүң айдабайсың жер үстүн. Арак деген айлап жылдап акырын, алып тынат акылмандын акылын. Дал ошондон ичпейт аны акылман, не жүйөңө сен ичесиң, жакыным. Бирөө жүрөт таппай суусун ичээрге, бирөө жүрөт кечүү таппай кечээрге. Мунун баары тизгин каккан жолоочу. О, тирүүлүк сенин жалгыз көчөңдө. Эсен аман эс тарттырып урпакты, өтсөк экен ыйык сезип турпакты. Океандар тынч шарпылдап турса экен, чайпалбай, чайпабайлы кургакты. Көзөлдөрдүн көрүп шалбар көйнөгүн, муну эстедим баарын коюп өңгөнүн. 40 баригин 40 күнү жеп жибек курт, сулууларга жибек чубап өлгөнүн. А бул дүйнөң ажайып бир керемет, убакыттын калбырынан элинет. Биз тирүүлөр чек арасы болобуз, сансыз элдин өткөн жана келе элек. Адам пенде дасторконуң жайыгында. Пейлиң төк, бирок мунуң айрымда. Үлпөтүңдө олтургандын баарысы келип бербейт катаал күндө кайгыңда. Адам пенде өжөрсүң да кежирсиң, билим ойсуң көккө атылган сезимсиң. Аары менен кумурскадан кийинки табигаттын мээнеткечи өзүңсүң.